Теңир Мусага мындай деди: Ысрайыл уулдарынын санын билиш үчүн санап жатканыңда, алардын ар бири өз жанын куткарып алуу үчүн Теңирге кун төлөсүн. Ошондо алар кыргынга учурашпайт. Эсепке кирген ар бир адам ыйык делип эсептелген шекелдин жарымын берсин. Бир шекел 20 герге барабар. Жарым шекел — Теңирге арналган курмандык. Эсепке кире турган 20 жаштан жогорку ар бир адам Теңирге курмандык берүүгө милдеттүү. Байдын да, кедейдин да өз жанын куткарып алуу үчүн Теңирге берген курмандыгы жарым шекелден аз да эмес, көп да эмес болсун. Ысрайыл уулдарынан өздөрүнүн жаны үчүн берген күмүшүн алып, аны жыйын чатырынын керегине жумша. Бул Ысрайыл уулдары үчүн Теңир эсине алышы үчүн, силердин жаныңарды куткарып калуу үчүн болсун. Теңир Мусага дагы мындай деди.